Assalamu alaikum hurmatlı bizning kanalın körüçüleri, mekendeşler, avto süyüçüler, o şaharının turgundarı, amansızlar mı? Biz bugün 2019 yılın 3 fevral günü o şaharındağı Japala Kunağı bazarındağız. Biz bu çıkarlışta sizlerge aralaş ülgüdögü avto unaalardın baalar menen tanıştırabız. Eğer de sizler avto unaa algınızdar kelse, anda uşul videonu başından ayak karap körüp turuñuzdar. Siz izdegen avto unaa uşul çıkarlışta çıkıp kalışı mümkün. Eğer de siz izdegen avto unaa çıkpay kalsa, kiyinki çıkarlıştan körüñüzdör, je bolbosa mından murdakı çıkarlıştı körsöñüzdör bolot. Bu Toyota Caldina ülgüsündögü ak tüstögü avto unaa 1998 yılı çıkarılgan Abiomi 2 550 menen 46 60 60 nomerlerine çalsanızlar bolot. Ak tüstögü Caldina ülgüsündögü avto unaa. Titan diskalары koyulgan, art aynektери караңгылатылыптыр. Салон жабык экен. Эгерде сиздерге ушул авто унаа жаккан болсо, 4 WD ага. 4 WD экен. 4 дөңгөлөгү тең тартат, полный привод. Канча сурап атасыз? 200 000. 200 000 сом сурап атат. Канчага бербедиңиз? 162. 162 000 сомго берилбеген авто унаа. Sizler biz aytkan nomerlerge çalıp baylanışıp sülöşüp alsanızlar bolot. Bu avto unaa Toyota Corolla ülgüsündögü avto unaa. 1.8 Abiom. Sport. Mokri asfalt tüstü. Toyota Corolla 125 000 km jürgön 2005 yılı çıkarılgan avtomat. 6500 dolar sürüp atat. WhatsApp nomerlerine daha çıksanızlar bolot. 77 менен 330105 номерине салсаңыздар болот. Жана ошондой эле 553 менен 330105 номерлерине чал байланышсаңыздар болот. Бул авто унаа спортивный болуп жасалган, артында капотто калпагы бар. Кепкасы бар, мындайча айтканда. Toyota Corolla. Өтө жумшак болгон авто унаа. Бул авто унаа өзгөчө айта кетчү нерсе левый руль. Rul sol talımanda jaygaşkan. Aşsa bolot eken. Avtomat 1.8 Abiom. Levi rul. Avto unaanın salonu körüp turasızdar. Paneller jıltırap turat. Polni elektropaket. Sizler usul telefon nomerlerge çalıp baylanışsanızdar bolot. Kançağa surağandığın men surap bileyin. Kançağa berbediniz aga? Bunu 5.7'ye. 5700 dollarga berilbegen Toyota Corolla ülgüsündögü 1.8 Abiom'dogu Levi Rul Sport жана ошондой эле мокрый асфальт түстөгү Toyota Corolla. Дөңгөлөктөрү зимний, простой дискалар коюлган, өзү негизинен жумшак авто унаа. Аны менен кошо простой диска коюлган, анда вообще эле жумшак болот. Бир хозяин айдалган машина. Бул авто унаа Lexus RX 300 үлгүсүндөгү авто унаа. Бул авто унаа 2000-чи жылы чыгарылган Абиоми 3 6500 доллар сурап атат. Телефон номерлери 778 07 26 28 550 менен 07 26 28 номерлерине чалсаңыздар болот. Авто унаанын абалы жакшы. Зимний дөңгөлөктөр салынган, титан диска. Авто унаанын салонун көрөбүз. Авто унаанын салону таза. Айта кетчү нерсе, сиденияга подсвет кылып, чехолдорду салтыр. Канча километр жүргөн ага? Ачып көрүш керек экен. 199 000 км жүргөн Lexus RX 300 үлгүсүндөгү авто унаа. Аял кишинин аял киши айдаган люк бар. Бул авто унаанын ички абалы жакшы экен. Эгер де сиздерге жакса, биз айткан телефон номерлерге чалып байлансаңыздар болот. Бул авто унаанын арт жагынан дагы көрүнүшүн көрсөтүп коеюн. Американка тонировкалары жабыштырылган. Канчага сурады бербедиңиз ага? Бул авто унаа 6000 долларга берилбептир. Телефон номерлерин жазып, чалып байланышсаңыздар болот. Бул авто унаа 2400 жылы чыгарылган Volkswagen Polo үлгүсүндөгү авто унаа.
1.4 объемдогу автоуна 2004 жылы чыгарылган 702 менен 4689 75 номерине чалсаңыздар болот. Жана ошондой эле 778 менен 01 7252 номерлерине чалсаңыздар болот. Бул автоуна абалы жакшы экен, простой дискалар коюлган, колпактар кийгизилген. Автоунанын ички абалын көрөбүз. Акчасы канча? 250 000 сом сурап атат. Çalsa sülöşöz deyip, realini klientlerge çüpürez deyip. Avtaunanın iç kabalı cakşı, panelleri zıltırap durat, mekanika, levi rul, salon karap körünüzdür. Polo, Volkswagen Polo, 1.4 abiyomdoğu 2004 yılı çıkarılgan avtauna. Sizlerge cakşa, siz görsötken telefon nomerlerge çalıp paylaşsanızlar bolot. Bu serebristi tüstögü 2001 yılı çıkarılgan 2.5 abiyondogu BMW 39 kuzuftagı avtauna. Bu avtauna 2.5 abiyondo paraları jıltırap turat. Baza serebristi tüstö. Bu avtaunanın salonu kojnyy. Kojnyy salon, mekanika, levi rul, multi rul. Avtaunanın içki salonu körüngüzdür. Сиденьялары кожный экен, салон кожный. Бул автоунанын ээсинин телефон номерлерин сиздерге жарыялайбыз. 770 менен 43 9856, 709 менен 37 4150 номерлерине чалып байлансаңыздар болот. Баасы 3900 доллар. Окончательно канча акчага беришин азыр ээси менен сурап билебиз. Автоунанын абалы жакшы. Sırt kabalı, hiç kanday udardın ce olbosu, sarapinanın kaldıkları yok. Kaç haber verdiniz Ege? Hazırla geldik biz. Hazırla geldinizler ha? Öte cakşı. Eğer de sizlerge uçlu hafta ona cakkan bolsa, telefon nomerlerge çalıp baylansanızlar bolot. Cana dağı uçul ele cürüp durgan Honda Jazz ülgüsündeki hafta ona Levi Rul, mekanika, telefon nomerlerin jaryalaybız. Жылы канча экен? 2004. 2004 жылы чыгарылган Абион 1.3 болгон автоуна телефон номери 553 менен 60 20 26 40 дейби. Толук жазылбай калыптыр. 60 02 64 553 менен. Акчасы канча? 330. 330 000 сомго беребиз дейт. Автоуна шашып турат, ошондуктан telefon nomerlerine çalıp baylansanızlar bolot. Bu avtouna Mercedes Benz ülgüsündögü C-Class. Avtouna avtomat, levi rul, multi rul. 2004 yılı çıkarılgan 1.8 abiyom, отличный состояние. Срочно сатам дейт. 552 менен 05 25 79 номерлерине чалсаңыздар болот. Бул автоунанын сырт кабалын көрүп коюңуздар. Жана дагы салонду көрөбүз. Салону кожный салон. C-класс, мульти руль. Канча километр жүргөн ага? Билбейбиз, кийин өзүңүздөр алганда карап көрсөңүздөр болот. Компрессор, мотор. Состояние идеал. Заводской краска окшойт ага? Завод краска. Абалы жакшы. Басы. 5500 долларга берилет ушул автоуна. Сиздер биз айткан номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул Toyota Corolla үлгүсүндөгү серебристи түстөгү автоуна. 2003 жылы чыгарылган Avion 1.5 6.7 литр расход, состояние отличный. 552 менен 05 25 79 номерлерине чалсаңыздар болот. Өзгөчө айта кетчү нерсе, левый руль бул автоуна. Механика болгондо дагы 1.5 объемдогу Toyota Corolla үлгүсүндөгү жумшак болгон автоуна. Бул автоунанын телефон номерлерин жазып алыңыздар сиздер. Биз сиздерге айтып койдук, дагы бир жолу көрсөтөбүз. Баасы канча? 5500 доллар Toyota Corolla үлгүсүндөгү автоуна. 2003 жылы чыгарылган 1.5 объемдо кеми бар дейт. Келишим баада. Бул көк түстөгү Servo 1 үлгүсүндөгү автоуна.
98 жылы чыгарылган Абиом 2 707 менен 08 38 38 номерлерине чалсаңыздар болот. Бул автоунан сыртка балы жакшы, титан дискалар коюлган. Фаралары таза. Салонда бир мал базарларга карап көрөйлү. Мал базарлары ачылбайт го? А, мына ачылды. Салону дагы абалы жакшы. Сиденьялар таза экен, эч кандай химиялык тазалоолор талап кылынбайт. Баасы канчага? $5000 деп атат. Бул серви бир үлгүсүндөгү автоунаа. Сервилердин ичинен эң жакшы усул болсо керек менин оюмча. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Ушул телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. 98 жылы чыгарылган, объёму 2 болгон, левый руль, Honda серви. Ушул эле сервин жанында турган дагы бир серви, Honda серви бир үлгүсүндөгү автоунаа. 2000 жылы чыгарылган, объёму 2, $5300 сурап атат. 778 менен 21-21-77 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Автоунаанын сырткы абалын көрүп турасыздар, левый руль абалы жакшы. Бул Honda жаз үлгүсүндөгү серебристый түстөгү автоунаа, левый руль механика. 2005 жылы чыгарылган 1.4 объемдогу автоунаа. Бул автоунаанын эсин номери 553 менен 70-78-39 номерине чалсаңыздар болот, жана ошол эле 773 менен Билайнга чалсаңыздар болот. Левый руль механика. Мындайча айтканда рестайлинг экен. Болгону юбкалары жок. Автоунаанын ички абалын көрөбүз. Автоунаанын ички абалын көрүп коюңуздар. Мультируль механика. Ички абалы жылтырап турат. Панелге күн ысыкта күйүп калбаш үчүн мындай чехолдор салынган. Бул автоунаанын багажын көрүп коюңуздар. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул автоунаага титан диска коюлган. Кышкы дөңгөлөктөрү жаңы. Арткы багажы таза. Ушул абалдагы автоунаа. Баасы канчага? $5600 сурап атат. Качага сураса бербедиңиз ага? 340 миң сомго берилбеди. Бул Honda жаз үлгүсүндөгү серебристый түстөгү автоунаа. 1.4 объем. Телефон номерлерине чалып байланышыңыздар. Бул ак түстөгү Honda Odyssey үлгүсүндөгү автоунаа, 2002 жылы чыгарылган, объёму 2-3. Телефон номери 778 менен 56-32-39 номерине чалсаңыздар болот. Бул автоунаага 280 миң сом суралып атат. Бул Honda Step RF3 үлгүсүндөгү автоунаа, 2002 жылы чыгарылган, объёму 2. Баасы $5000, 774 менен 18-18-10, 776 менен 75-79-79 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Бул RF3-ни сиздер сүйлөшүп алсаңыздар болот. RF3-нин ички абалын көрсөтүп коеюн. Бул автоунаанын ички абалын караңыздар. Ички абалы жакшы экен, кожный чехолдор салыныптыр. Арт жагынан көрүп коюңуздар бул автоунааны. Абалы жакшы, титан дискалар коюлган. Бул серебристый түстөгү Honda Step RF3 үлгүсүндөгү автоунаа. 2001 жылы чыгарылган, объёму 2, телефон номери 779 менен 21-82-83, 772 менен 62-08-00 номерине чалсаңыздар болот. Серебристый түстөгү Honda Step RF3 үлгүсүндөгү автоунаа. Автоунаанын сырткы абалын көрдүңүздөр, ал эми баасын сурап билебиз. Канча экен бул? 350 миң сом сурап атат бул RF3-ге. RF3-нин запчасттары базарда эң арзан. Бул Ford Focus көк түстөгү седан үлгүсүндөгү автоунаа. 2002 жылы чыгарылган, объёму 1.4. Ээсинин телефон номерлери 772 менен 25-90-74 номерлерине чалсаңыздар болот. 25-30 экен. 556 менен 82-42-97, 554 менен 44-31-07 номерлерине чалсаңыздар болот. Көк түстөгү Ford Focus седан үлгүсүндөгү автоунаа. Баасы $2500. Сиздерге жаккан болсо, ушул автоунаанын ээсинин телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот.
Бул кара түстөгү Honda Stream үлгүсүндөгү автоуна. Объёму 1.7. Жылы 2004-жылы чыгарылган. Телефон номери 777 менен 4969-23 770-37-78-53 номерлерине чалсаңыздар болот. Honda Stream. Өзгөчө айта кетчү нерсе, бул Honda Stream титан дискасы менен турат жана ошондой эле левый руль. Баасы канчага? 350 000 сом сурап атат. Бул Honda Stream үлгүсүндөгү 1.7 объемдогу кара түстөгү автоунаага. Сиздерге жакса байланышыңыздар. Бул 2003 жылы чыгарылган Honda CR-V 2 үлгүсүндөгү кара түстөгү автоуна. Бул автоунанын объему 2. Телефон номерлери ээсинин 779 менен 59-39-00, 552 менен 11-14-91 номерлерине чалсаңыздар болот. Левый руль механика. Автоуна кара түстө титан дискалар коюлган. Ички абалын көрүп коебуз. Полу коза экен. Жарым коза болгон Honda CR-V 2. Механика. Панеллерин көрүңүздөр. Канча километр жүргөн экен? 250 000 километр жүргөн Honda CR-V 2 үлгүсүндөгү автоуна. Баасы? Канча? 6500. 6500 доллар экен. Канчага сурады, бербедиңиз? 6000 долларга берилбеген Honda CR-V 2 үлгүсүндөгү кара түстөгү автоуна. Бул 2004 жылы чыгарылган Hyundai Getz үлгүсүндөгү серебристый түстөгү автоуна. Объем 1.1. 230 000 сом сурап атат. 776 менен 25-07-88 номерлерине чалсаңыздар болот. Срочно. Hyundai Getz үлгүсүндөгү автоуна. Корейский. Автоунанын салонун көрүңүздөр. Автоунанын салону механика, левый руль. Салону таза. Панелдер жылтырап турат, абалы жакшы. Сиздерге жакса телефон номерине чал байланышыңыздар. Канчага бербедиңиз? 210 000 сомго берилбеген Hyundai Getz үлгүсүндөгү автоуна. Ушуну менен биз бул чыгарылышты аяктайбыз. Эгерде сиздерге ушул видео жаккан болсо, же болбосо чыгарылыш, класс басып, комментарий жазып, досторуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Анда эмесе сиздер эгерде ушул чыгарылыштан өзүңүздөр издеген автоунааны таппаган болсоңуздар, кийинки чыгарылышты күтүп туруңуздар.